Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Буюрса, Санкт Петербург шаарынан дагы бир видео тартып жатабыз. Силердин назарыңарга Hyundai Sonata New Rise, жылы 2019, объем 2, бензин. Сырткы абалы жакшы экен, өтө жакшы экен. Карап айдаган экен машинаны, тырык деген жери жок дейт. Машинаны карап айдагам дейт. Так, машинанын ички абалын көрсөңүздөр өзүңүздөр болот. Так, төрт электро стеклоподъемник, ВИН номер кимге керек болсо, токтотуп көрсөңүздөр болот. Пробег 467 000. Так, комплектация, короче, базовый, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, мультируль. Машинанын жүрүштөрү жакшы. Машинанын арткы сиденьялар абалы жакшы экен, казандары таза экен, туугандар. Туугандар, баасына келсек, 1 280 000 рубль, торг бар. Кимге жаккан болсо, телефонду калтырабыз, телефонуна чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Машина Санкт Петербург шаарында.